Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүн Ноокаттын Насирдин Исанов айыл аймагындагы Алике айылынан ушул сиздерге таалайдан ушул келишкен энчи бап, өзүнүн энчи кулундуу бээсин сатууга чыгарат экен. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу сиздерге бир толук маалыматын жеткирели. Эгерде кулундуу бээ издеген болсоңуздар, сөзсүз түрдө чыгарылышты көрүп, жакса, алдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашсаңыздар болот. Анда баштайлы. Бисмилла. Талай, ассалому алейкум. Алейкум, жакшы ака. Ден соолук, иштер жакшыбы? Жакшы ака. Тынчсыңбы? Бүгүнкү чыгарылышка кулундуу бээ, дагы бир тай чыгарат экенбиз, а? Ооба, кудай кааласа. Биринчи номерде ушул кулундуу бээ. Айта бер бир чекеден, жашы канча, канчанчы баласы? Төрттө тууган, ака. Мына төртүнчүсү? Төртүнчүсү. Кардындагысы бешинчиси? Бешинчиси, кудай кааласа. Азыр эми. Таза кыргыз жылкысы да ушулар, а? Кара байрам. Кара байырдын тазасы. Кулуну эркек, ургачыбы? А, ургач экен, а, жаныбар. Ыраса бир энчиге алыш керек экен да. Ооба, энчи бар. Энчи бал экен, достор, мына. Кандай эми, талай токтотчу экен буну, нокто такпапсың, жөн эле мойнунан байлап койсуң. Келгенден бери ошондой. Жоош окшойт, а? Жоош ака. Салмабы? Жок, салмал эмес. Ошо мойну айланат, кышта, жазда кетет. Жакшы. Өзүңдүн эле бээлериң, а? Ооба, ошондой. Ден соолук, жебичи, баары жакшыбы? Кудайга шүгүр, ака. Бар жок. Кулунду көрдүң. Мынау быйылкы апрельскийлерденби? Ооба. Апрель туулган, а? Ооба. Жакшы. Энесине окшоп аркаңкы казыктары бар экен, а? Бери келтире бер, кайтара бер. Ырса тоо таштап жүрө турган экен да. Ооба. Анан бул эми өзүңүн местный бээң экен, ушул өзүңүн жериңе үйрөнүптүр, өзүңүн жайлооңо үйрөнүптүр. Эмнеге сатасың эми бул же? Пул керек экен. Акча керек. Үйлөнүп? Жок. А? Жок. Айта берем ачыгын эми. Акча керек да. Үйлөнүп аткан болсоң, башка кыздар кополобу, а? Жок, эми акча керек да, эми секин секин үйлөнөбүз. Жакшы. Соодаң берсин. Бээнин бою, достор, 1.50 канча чыгып калат? 1.50 тегере чыгып калат, а? 1.50 чыгып калат. 1.50 тегере чыгып калат. Баасын айтчы эми, бир сенен алган адам бир энчи кылып ушу бээни баксын, жайлоосуна кое берсин. 130 000. А, кулуну менен? 130. 130 000. Али мынан дагы бар. Жакын жери 130. Азмаз кеми бар, ушулай. Кеми бар, соодалашып көрөбүз. Ооба. Мына, достор. Сени таза да, ака, мына этинен эле билинип койсоң, анча анча бээ мындай эти жок экен. Ооба, кулуну менен. Ооздагы чыгышы мүмкүн, кудай кааласа. А бул үйүр? Үйүр бар экен. Үйүр коюлганбы? Ооба. Этине караганда бооз экен мына. Кулунду бээ анча мынча мындай кебейт экен семиз. 130 000 сом. 130. Мындай ачык эле да. Бирок бээ арыгыраак экен, а? Арык. Жок, арык эмес да, анча мынча бээлерге караганда семиз экен. Анан жебичи жакшы дегеним. Кулунду жакшы багыптыр, а? Кулун жылда эле дадылбек. Кулун жакшы багыптыр. Баасы 130 000 сом. 130. Соодалашып көрөсүздөр. Талай, анда экинчи номерде тайды көрсөтүүнү баштайлы, а? Ооба. Ал кайсыл жактан чыгат? Ол ушул жерде эле чыгат, ол мына, мына жакын ортодон. Башка жерден чыгат, а? Ооба. Жакшы. Экинчи номери кеттик анан, достор. Туугандар, анда биз Талайдын экинчи номердеги өспүрүм тайын көрсөтүүнү баштайлы. Талай, өспүрүм тай тууралуу айта бер бир чекеден. Жазга эки бул. Жашы жазга эки. Ооба. Каяктан келди? Породасы кандай? Кара байыр. Таза кара байыр. Жандар. Өзүң эле мындай местный бээлердин балдарыбы, балдарыбы? Ооба. Бою канча чыгат? Бою 1.40 чыгып калса керек. Нара кайдачы? Ушу 1.45, 1.50 нарак берет экен да ушунда, талай, а? Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жакшы экен. Үйрөтүлдүбү минилип? Жок, үйрөтүлбөй. Үйрөтүлбөй. Туугандар, бир жакындан көрсөтөйүн. Мингиси бар дейби? Минип үйрөтүлүптүр бир-бир. Талай, бир минбейсиң ушул жерде өзүң? Жок. А? Бир жана жетил ылдыйга бир айдачы. Жаныма. Да, да. Мына. Бери кайтар эми. Мүнөз кандай кармагыңа, талай? Жакшы, жакшы. Мүнөзү жакшы, а? Ооба. Баасын айт эми. Баасы, ака, жакын 150 кеми бар. 150 000 сом кеми бар. Мына сатыла турган айттың, а? Сата турган мына. Достор, соодалашып, баалашып көрөт экенсиздер. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. 150 000 сом кеми бар, 1700 доллардын тегереги болот. Талай анда соодаңы берсин. Бүгүнкү чыгарылышта бир кулундуу бээ менен өспүрүм тайды көрсөттүк, достор, мынакей. Жакшы клиенттер келсе, иншалла, соодасын берсин. Кийинки чыгарылыштарга чейин, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.